Мен бул сурооңуздун алдында жана бир жакшы бир маселени козгоп кеттиңиз. Парламенттин жоопкерчилиги кандай болот депчи. Мен ойлойм, парламенттин жоопкерчилиги бул кийинки шайлоодо каралат. Анткени мына 20 жыл, бир жылдан кийин шайлоо болот. Азыркы парламентте отурган парламенттик фракциялар, партиялар элдин алдына барганда ошондо эл баасын берет. Канчалык деңгээлде адилеттүү жана туура иштеген деп. Эми биз тарыхый жолун багытын аныктадык. Тарыхый багытында прецедент болду. Парламент биринчи жолу ушундай чечим кабыл алды. Сиз айткандай кийинки келечекте боло турган президент болобу, тиги жогорку мамлекет кызматка келе турган адамдар ойлонсун, сабак болсун деп. Анан мындай бир нерсе бар да. Бул нерсени кынтыксыз тергеп, элде бир дагы күмөн болбогондой иликтеп, анан жоопту адамдарга жоопко тартканда ошондо эл ишенет. Ошондо мына сиз козгогон кийинки мамлекеттик башкара турган мамлекеттик башкаруучуларга чоң сабак жана үлгү болот. Эгер деле бул башканууга бурулуп кете турган болсо, анда бул күчтү башка тарап колдонулат. Кандай? Анда элде кеп чыгат. Мына чөнтөк парламент болгон, мына чөнтөк башкы прокурор болгон, айтканды кынтыксыз аткарган деген сөз болот. Ошон үчүн мына жерде корутунда жазылып атпайбы? Мүмкүн болгон, катышы бар болуш керек деген. Ушунун баары болгон, мүмкүн эмес. Факты далилдеп ушуну көрсөтүлгөндө чыгат. Эми кыска бир эки сөз Батукаев боюнча. Эгерде конституциялык системада ала турган болсок, чийинде анда укуктук талаада бул Батукаев ким болгон? Бул мыйзамда ууру болгон. Вор в законе деп коет да. Бул Жогорку Кеңештин депутатын, анын жардамчысын, Жогорку Кеңештин аппаратынын кызматын атып өлтүргөн. Бир. Экинчи. КСИИнин төрагасы. КСИИнин төрагасын. Төрт адамды. Андан тышкары канча деген эр азамат жигиттердин кулагын кесип, буттун башына алдына коюп мазактаган. Бул өтө оор кылмыштарды жазган кылмышкер болгон. Эгерде мыйзам жолунда эгер ооруп мына эртең өлөт деген адам болсо дагы анын артын карайт. Бул кандай болгон? Чындап уруксат берсе болобу, болбойбу деп. Бул бир жагы. Экинчи жагы конституциялык ченемди ала турган болсок, президенттин милдети жана анын укугуна тийиштүү башкы прокурор дайындалат, көрсөтүлөт. Ал эми калгандары өкмөт башчыга баш ийет. Жалпы алганда акыркы 6 жылда бардыгы президент Атамбаевга ошо кезде баш ийип турган. Туурабы? Анан мисалы башкы прокурорго эч убакта премьердин дагы, төрагынын дагы, вице премьердин да тил өтмөгөн эмес. Аны укмак эмес. Сотту ким угат? Соттун 1/3 президенттин квотасы менен келет. Мына ошондуктан биякта күмөн жок деп ойлойм да. Мына ушунун баары кынтыксыз иликтенип туруп, далилденип туруп, баары жоопко тартылышы керек деп мен эсептейм.